Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Бүгүн Жалал Абадтан ушул атты сиздерге тартуулап көрсөтмөкчүмүн, туугандар. Мунун жашын, тегин азыр акам өзүңүз маалыматын бересиз, ака. Жашы 4 асый. Жашы 4 асый, бир баштан өзүңүз айта бериң, ака. Жашы 4 асый. Бою 1.50. Аттын улагы өтө зор. Мен азыр ээси келип жолугуп калып, бул көп текшерип иштеген аттыр. Сумура, бул тай торпокто терип койгон аттыр. Анан бул атты сатылды эле өзүчө. Баба башчы азыр кайта баянда болуп калды. Кайра келишпестик болуп калды. Анан кайта сатууга чыгарып атты эле. Жашын айттык, ака, бою Жашы канча 4 чыгып болот? 1.50. 1.50тин тегереги. Тегереги, ооба. Ушундай токтотуңузчу, ака. Аттын кашкабагын көрөп башын тартып. Жаш 4 асый болгондо, мынакей, 7 жаш болот экен да жаңы. Бою 1.50, така улагы гарантия экен. Торпок улакка да канча мынча жарай берсе керек. Жаш балдар чаап ойногон болот. Жаш балдар чаап ойногонго баасын канча коесуң, ака, мунун? Баасы 150 000, аз маз ками бар. Баасы 150 000 сом, аз маз кеми бар экен. Коечу негизи. Нары бери кое берип коюңуз, экен. Тарт. Ажы. Шамал го бу. Баасын айттык, ака, а? Бою 1.50тен жогору экен, а? 1.50тин тегереги болуш керек. А, 1.50тин. Мына жаш балдар минип чапкан болот. Ат каерде болот, ака? Чу деп койчу. Ha жаным. Болду окшойт, ака, баардыгын айттык, а?